Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге сатыкка чыгып жаткан дагы бир трассанын боюнан там сатылып жатат, ошону тартып берейин. Под бизнес десек дагы болот. Дарегин караңыздар, мынакей ушул автовокзал, автовокзалдын эле жанында, күн чыгышка кеткенде эле, Курковская көчөдөн күн чыгышка бурулганда эле, мынакей оң жак бетте төртүнчү там. Бул жакта ушундай стройматериал, цемент саткан точка бар. Бул жерде «Шарш кол» деген кафе, ресторандын эле тойкананын тушунда мына ушул там сатыкка чыгып жатат, туугандар. Анда эмесе ичин тартып берейин. Жалпы аянты 8 сотых, болжолу менен 38ге 22, ширинасы 22, узуну 32 болгон размерде ушундай участок. Бул тамга жашап турсаңыздар да болот. Келечекте бул жерди бузуп, под бизнеске бир стройматериал болобу, кандай болсо дагы под бизнеске ылайыктуу участок десем болот. Үй эски там, чакан там. Үйдүн ичин тартып берейин. Бисмиллахи. Мынакей, туугандар, жалпы бул жер кухня, спальный, бул жагы зал, бул жагында дагы бир спальня бар экен. Ушундай чакан там. Анда эмесе мен силерге огород жагын тартып берип коеюн. Мунун жанына, туугандар, мына ушул жаңы времянка курулган экен, 5ге 12, 5ге 12 курулган экен. Ичинде суулар киргизилген. Бул жагы конок тосо турган дагы зал кылып, чоң зал кылып колдонуп келишет экен. Күнгөй бет. Бул жакта чакан короз, сарай, склад, тооккана, очоккана. Мынакей огородун караңыздар, туугандар. Огороду дагы аябай кенен экен. Болжол менен 40 метрге жакын экен. Дагы бир кайталап коеюн, узуну, ширинасы бир 22 болжолу менен. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Эгер кимде ким ушундай бир под бизнеске ылайыктуу чоң жолдун боюнан, трассанын боюнан үй издеп жүргөндөр болсо, көрүңүздөр. Баасы 32 000 доллар деп жатышат. Дагы чалсаңыздар, сүйлөшсөңүздөр болсо керек. Анда эмесе кимге кызыктырса, төмөндөгү номерге чаласыздар.